Ыя, деди өзү кары. Шыпшынды, баш ийкелди. Абал ушу деп алды. Мен ашуудан ашсам да, ашпай калсам да, өлөр саатым саналуу. Жаш өткөн, күч кеткен. Менден тукум уланбайт эми. Тиги шалдырап, жалдырап, тобу ар жерде отуруп калган чарасыз элге үңүрөйө, кесесине чөгүп калган көзү бир ирмелип: «Мен ыраазымын», – деди. Бир тике каным, бир тике жылуум барында денемди тепкич кылып ашып алгыла. Мен эки дүйнө ыраазымын. Кыстап турган кыжалат бир паста жок боло калды баарынан. Көзүн сүзө баш ийкеди кары. Тукум калсын бул элден. Жүрөк да, дене да үшүп бүткөн ушул убакта тукум уланат деген кыйла көкүрөк көтөрүп, эми болоор кыйынга да, оңойго да баш байлар кайратка сүрөп койду баарын. «Э, баягы», – деп ээк көтөрө энтигип алды кары. Эл башчыларыбыз кана? Алар бир калбай малын айдатып, жүгүн артынып, тээ кыргын алдында эле ачык турган бөксө ашууларды ашкан бойдон жоголгон дешет го, деген таарыныч жооп алды. «Э», – деп дагы араң кыңкыстады буга кары адам. Жаман башчы тоюңда тоң бий, жаман күнүңдө айгак, барыңда чоң табагыңа ээ, жогуңда жолобогон неме. Ошо. Ошо экен, дешти. Өчөйүп, эми тура баштады дармансыз кары. Колтуктап алышты дароо, илке аяк шилтеди кары. «Ата», – деди ээси чыга сары чийкили. «Кагылайын, атеке», – дей өңгүрөп ээрчиди буудай өңү. «Мен силерге садага болуп баратам», – деп көңүл көтөрө жылмайган болуп койду аларга. «Кайыл болгула зарыл ишке, бел байлагыла болоор ишке, балдарым. Мейли, сөөгүмдү басып, башымдан аттап, мен ыраазымын, эптеп тукум улантып калгыла». Сооронтту, «Койгула, балдар», – деди. «Бөөдө өлүмгө кетип атамбы, кагылайындарым? Мына, ыраазымын. Көзүмдүн тирүүсүндө өкүргөнүңөрдү уктум, болду. Учкан жаным, жаткан сөөгүм тынч болот эми». Түгөйүнүн төшүнө чекесин коюп, эки ийни дагы эле солкулдап, солуктап ыйлап турду чийкили. Кары кийимин өзү чечти. Өз келмесин өзү айтты. Эки колун бийик көтөрө алакан жайып, өз жанынын курмандыгына бата кылды өзү. Оомийин, Аллоху акбар! Дуу этти көпчүлүк. Башкасы нары көз бура, бири өңкөйүп, бири тымызын жашып, а жарамдуу төртөө «Кантели, о арман күн-ай, кантели?» дешип, күбүрөшүп, ушуну менен өздөрүнүн да, өзүн өлүмгө кыйган билге адамдын да көңүлүн тындырып, акка моюн сундуруп, шили омуртканын аркасына наштар ныгырып коюшту. «Ии» дешке жарабай, билги кары эки кишинин колунда салбырап калды. Бири токтоно албай өксөп: «О, кайран абам, кайран билги, кантели?» Дил катык жан алгычтар башка салган иш деп, салтанат кыла атайын өкүрүк чыгарып жиберди. Көңүл тосмосу жарылып, дуу тегеректей калды бозгун эл. Бири да тааныбайт, бири да ысымын билбей, «Кутманым» деп өксүдү көбү. «О, кайран атам-ай» деп көзүнө жаш алды көбү. Көк тиреген тээ алдакайдан булут үстүндө чокусу канталап көрүнгөн кан тоо айланасын күңгүрөтүп турду качкындардын. Ашып төгүлүп кеткен кайгысы, арманы. Дароо колду санды кылынган эти муздай электе тебер тепкичке ылайыктала алты саны барчалашып, белге чыгар мерчемдеги тик тайгакка ныктап ыктап коюшту. О, шумдук ай, кудуреттин буйругубу, чып чып жабышып берди. Бу деген кайран билгинин адал ниети деп болжошту муну. Бири бир тепкичке чыга ныгырып көрүп да жиберди. Охо, төөнү көтөрөт го бу деше, көңүл көтөрүп калышты байкуш эл. О, ичи кең берешен жараткан, ушу бизди да ал кулум деп эсте калбаган заманыңда эр ак угуз гана ашкан деген көк музуңдан жан сактарга жол бердиңби? Көрүп турган көзүнө ишене албаса да, басып турган аягына ишенип, бороону улуган бели көздөн өтүп, эң оболу баарыга тең жаратканга өзүң курман кылып берген, бири да ким экенин билбеген билге адамга астейдил ыраазылык оозаныша кийиктей абайлап чубады. Кыргызды тааны адам деп, кызыгып аны баала деп, ысыкка чыдап кыргыздар, суукка тоңгон кыргыздар, акылды кенен алганда баалап турган кыргыздар, кызыкка бассаң сен эгер, кызылын билип тааны деп үйрөтөмүн азыр мен. Береке болот жер шарда, береке болот кыргызда, калың журт болгон элдердин кызыгы болот кыргызда. Байлыгыбыз мол болсун, бакубат турмуш элде болсун, караганыбыз жакшы болсун, кармаганыбыз асыл болсун.